В поликлинику обращались? Нет. Никогда не обращались, нет, да? Нет, уже говорил, поэтому решил. Кыймыл аракеттин аздыгынан жаштар арасында жүрөк кан тамырлар оорусуна кабылгандар көбөйүүдө. Буга отуруп иштеген жумуштардын көптүгү, туура эмес тамактануу жеткирүүдө. Бишкек шаарындагы номер 4-үнчү үй-бүлөлүк дарыгерлер борборунун дарыгери Клара Кулназарова отуруп иштегенде адам баттолуп кеткендиктен кесепети жүрөк кан тамырлар оорусуна алып келип жатканын айтат. Бул кесепетке чындап эле ошол туура эмес тамак таңгандан кыймыл жоктон ошондой эле жанагы тамеки тартып атат азыркы жаш балдарыбыз кальян деп коет жаштарга азыр аябагандай маанилүү болуп кетти ошолорду тартып атышат ошолордон кийинки акырындап мен пайда болгон жүрөк кан тамырларына таасирин тийгизген сырткы фактор деп айтсак болот да ошонучу ошондон кийин оорулар пайда болуп атат ошондой. Февраль айында жооптуу бол республикалык бир айлык акция жарыяланган. Бул эркектер арасында жугуштуу эмес ооруларды алдын алып илдеттүү убагында дарылоону көздөгөндүктөн анын негизинде өлкөнүн аймагындагы 18 жаштан жогорку курактагыларга акысыз медициналык кызматтар көрсөтүлдү. Мунун негизинде ар бир үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору каттоодо турбагандарды да кабыл алып саламаттыгын текшерүүдөн өткөрүшкөн. Биринчи келип билген жаштардан көп да. Анткени жаштар атайлап келип мындай ушул бейтапканага барайын, мен дарыланайын деп катуу оорубагандан кийин алар кайрылбайт деле көбүнесечи. Анан акцияны уккандан кийин кирип коелу, барып коелучу деп ошону менен келип эле анан ошондон баягы жаңы өнөкөт ооруларды биринчи жолу биз кармап баягы мынакей мондай мындай ооруңуз бар экен, анан кийин бул врачка барасыз, мындай лечение аласыз деп анан кийин кармап ошентип калган жаштар көп болуп атат да азыркы убакта. Жугуштуу эмес оорулар бул өнөкөт жана жай өрчүгөн оорулар. Аларга жүрөк кан тамырлар оорулары, рак, өпкө оорулары жана кант диабети кирет. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча 2022 жылы жүрөк кан тамыр оорулары өлүмдүн негизги себеби болгон. Натыйжада жыл ичиндеги жалпы өлүмдөрдүн 51,1% жүрөк оорусуна байланыштуу болсо, экинчи орунда 12,2% менен рак, андан кийин 5,5% өпкө оорулары түзгөн. Жогорку кан басым жөнүндө айта кетсек, бул өзү негизи биз айтып коебуз, молчаливый убийца деп коебуз. Анткени бул симптомсуз өтөт. Же эл арасында, особенно эркектердин арасында мындай ой бар: бул менин рабочий давлением, бул менин постоянный давлением деп. Например, случайно бир аптека дарыканага кирип давлениясын өлчөп калса, бийик болуп калса, же медик кызматкерлер жогорку кан басымды өлчөсө, бул мен өзүмдү жакшы сезип атам, мен эч жерим ооруган жок, значит бул менин рабочий давлением деген ой бар. Бул туура эмес, анткени негизи артериалдык гипертензия симптомсуз өтөт. Анан жүрө берет, жүрө берет, анан биздин органдар отказ берип баштайт. И эң мындай курч бул инфаркт менен инсульт алып келип өлүмгө алып келиши мүмкүн. Өлкө боюнча эркектердин 40% жүрөк кан тамыр оорусу менен жабыркаса, алардын 4% гана үй-бүлөлүк дарыгерлер борборлоруна кайрылып, убагында дарыланып турарын кошумчалады. Ал эми өткөрүлгөн бир айлык акцияда 680,000 эркек кишинин саламаттыгы акысыз текшерилсе, алардын 150,000 буга чейин бир да жолу медициналык кароодон өтпөгөнү аныкталган. Айрымдары 2 жыл убакыт өткөндөн кийин гана дарыгерге кайрылып жатканын билдирген. Мындан улам иш-чаранын уюштуруучулары саламаттыкты сактоо министрлигинин буйругунун негизинде акцияны жыл сайын өткөрүүнү көздөдү. Бу акцияга быйыл 680,000 эркек киши катышты, 18 жогору. Анан эгер эң негизги жыйынтыктарын айтып кетсек, бул 150,000 эркек киши буга чейин кайрылышпаптыр ушу баштапкы медико-санитардык жардамга. Алардын арасынан 44,000 жогорку кан басым бар экен, ошондой эле 33,000 ушу кант диабети болуп калыш коркунучу өтө жогору экен. Белгилей кетсек, бүгүн Кыргызстандагы жугуштуу эмес ооруларды эффективдүү башкаруу жана алдын алуу долбоорунун алкагында пресс-кафе өтүп, анда өткөрүлгөн иш-чаранын жыйынтыгы чыгарылды. Акылай Маратова, Ирлан Кадырбеков, New TV.